Урматтуу менин устаттарым, эжекей, агайларым, бизге билим бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Мага айткан макул сөзгө, кеңешке рахмат айтам, алкыш айтам эжеке. Сиздей эжей болсом экен деп тилеп, максатымды дагы койдум бийикке. Бала сүйүп, ишини да так билген сиздей устат көбөйсүнчү элимде. Окуучунун сүйүүсүнө ээ болуп, бул катарды толуктайм мен деле. Рахмат айтам, алкыш айтам эжеке, максатымды дагы койдум бийикке. 90 жылда 90 ирет сыналды, тоодон келсе окуу менен сугарды. Чындыгында ОГПИнин ооматы чырпыктарды чынар кылып чыгарды. Чындыгында ОГПИнин ооматы чырпыктарды чынар кылып чыгарды. Келдим мына жат чөйрөгө, дептер, китеп кармаган, бийик койгон максат менен билим жолун тандаган. Татаал экен, таттуу экен студенттик ал күндөр. Ыраазымын ата энеме ошол күндү арнаган. Мугалим менин кыялым. Кичинемден кыялданып жүргөн кесип, алтын апам аркалаган улуу кесип. Буюрса, апакемдин жолун жолдойм, мугалим бол мен сүйгөн ыйык кесип. А тамгасын үйрөтүп жаш балдарга, ырдатып бийлетсем дейм кыялымда. Ар түркүн жомокторду айтып берип, көрсөм деймин кубанычын дайыма. Ойлогон максатыма жеттим мына, чоң кадам шилтеп турам мен алдыга. Мектебим кучак жайып тосуп алчы, кубанып мен барайын окуучума. Сапаттуу билим мейкини болгон ОГПИни аяктап, учурда өз кесиби менен эмгектенип жаткан айылымдагы ардактуу мугалимдер. Баткен областынын Баткен районунун Кара-Бак айылына караштуу Бакир Байназаров атындагы башталгыч мектебинин мугалимдери. Султанмуратова Гүлмира Тажибаевна, Шакирова Арзыкан, Ниязова Айжамал, Абдиева Ашырбүбү, Садирбек кызы Марават, Дыйканова Айчүрөк жана дагы Насибалиева Айтбүбү, Сейитова Бурулкан Олмасбековна, ошондой эле Нишанбаева Айжамал, башталгыч класстардын музыка мугалими. Баткен областынын Баткен районунун Кара-Бак айылына караштуу Ботон Арматов атындагы орто мектебинин мугалимдери. Акматбекова Бүажар Ааламбековна, физика мугалими. Зиябидинов Абдылашым, кыргыз тили жана адабияты мугалими. Аянбаев Исраил Бекмуратович, орус тили мугалими. Мапаев Абдыллажан агайыбыз, математика мугалими. Нишанова Айтаза эжеке, математика мугалими. Тажибаева Зура Бактияровна, физика мугалими. Каландар уулу Сүйүнбай, дене тарбия мугалими. Абдуманап кызы Жайнагүл, математика мугалими. Ошондой эле Бекиева Инабат Айтибаевна, математика мугалими. Артыкбай кызы Жумагүл, информатика мугалими. Жогорудагы мугалимдердин атын сыймыктануу менен атаймын. Анткени мен мына ошол мугалимдерди көрүп, алардын таалим тарбиясын алып, ушулардай мыкты адис, мыкты мугалим болууну самап, келечекке камданып, кадам шилтеп, сени тандадым, ооматтуу окуу жайым ОГП. Кылым жашаган, тарыхы терең, келечеги кенен окуу жай ОГП, 95 жаш курагың куттуу болсун!